Салам, достор! Кыска 10-12 мүнөттүк кинобаяндар кантип жасалат? Мындай видеолорду жасоонун тез жана жай жолдору бар. Биринчи тез жолу: Ютубтан орус, казак же сиз билген тилдеги даяр кинобаяндарды жүктөп алып, кыргызча которуп жаздырып, видеонун биртке өзүңүздүн форматыңызга ылайыкташтырып, түзөтүп, оңдоп аласыз. Видеолорду тез чыгаруу үчүн чакан команда керек болот. Жалгыз бир киши тез тез чыгара албайт. Жок дегенде эки үч киши иштеш керек. Бирөө, тилди жакшы билгени, видео таап, аны кыргызча которуп берет. Экинчиси, үнү жакшысы үн жаздырат. Үчүнчүсү, программаларды билгени оңдоп түзөп, Ютубка жүктөйт. Ошондо 10-12 мүнөттүк видеону орточо эсеп менен 2-3 күндө чыгара алат. Ал эми экинчи жолу болсо, такыр эле баарын нөлдөн баштап, толук 1,5 сааттык кинону, мисалы, көрүп, түшүнүп, аны кыскартып, кыска баян жазып, аны жаздырып, анан видеого кошуп, даярдап, түзөп чыгаруу. Бул, албетте, көп убакыт алат. Мен, мисалы, азыркы тапта колдо бар толук кинолорду гана чыгарып жатам. Бирок ошол кино файлдарды чыгарып бүткөн соң, жогоруда айтылган биринчи тез ыкма менен даяр кыска кинобаяндарды эле жүктөп алып, чыгарууга өтөм деген пландар бар. Ошондо азыркыдан да тезирээк чыгып калат. Бирок азыр баарын өзүм жалгыз жасагандыктан, мүмкүн, жумасына бир видео чыгып калаар деген оюм бар. Бирок бир чети дагы, Ютубтагы орус же казак тилиндеги кинобаяндар да башка каналдардан көчүрүлүп алган соң, алардын сапаттары көп жакшы эмес. Анын үстүнө кинолордун да мааниси терең эмес болуп, тасманын маңызын так чагылдырбайт. Бул боюнча сурооңуздар болсо, бериңиз, жооп бергенге аракет кылам. Каналды колдоп бергениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдирем. Бар болуңуз!